Москвалык шейх жанагы жаңы жыл боюнча сүйлөдү. Ошол сүйлөгөн жерде эми биздин орус тилдүү эл көп болгон үчүн ошол сөзгө азгырылып кетип аткандар. Ал киши айтып атат, пайгамбардык хадисин келтирди: "Хадис сахих", — деп айтты. Кимде ким кайсы бир коомдун өзүнө окшосо, ал ошолордон деген хадисти айтып, эгерде жаңы жылды арагы жок тоссо, жөн эле семейный праздник кылса, эгерде мындай намахрам кыздар менен балдар аралашып олтурбай турган болсо, анда мындай олтурган боло берет, бул деген окшошуу эмес деп айтты да. Анткени эгерде арак ичсең, окшошуп каласың, эгерде жанагыдай никеси жок эркек аялдар чогулуп атса, окшошуп каласың. Бирок андай арам иш болбой туруп эле, жөн эле жаңы жылда семейный кылып, праздник кылып койсоң, это прекрасный праздник деп ушинтип айтып атат да. Бул жеке менин пикирим боюнча туура эмес түшүнүк. Анткени ошол 31-декабрь күнү ошол жаңы жыл тосуп атам дегендерге окшоп чогулуп олтуруп, ошол күндү майрамдык маанай кылуунун өзү ошолорго окшошуу деген сөз. Анткени арак ичүү арам экендиги ансыз деле белгилүү, зына кылган ансыз деле белгилүү. Бирок эмне үчүн 5-декабрда эмес, 15-декабрда эмес, дал ошол 31 декабрда отурганың, ошол күндү улуктап аткандарга кошулуп атканың, демек, ошолордонсуң деген хадис ушуга туш келет. Хадисти түшүнгөндө толук түшүнүш керек. Адам каалагандай түшүнүп алып эле, каалагандай кыла берген туура эмес.